Эгелер ар жолу силердин баары жаз майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Ошонун ичинде мына аялзатты сүйлөгүнү, эл аралык айымдар күнү болуп атат. Деди коет ар дайым ден соолукта болуңуздар, эч качан оорубаңыздар. Дайым жакшылыктын үстүнө ошентип эле баал пайган кемпир болуп, баал пайган апа болуп эле жүрө бериңиздер, суйрмасыңыздар менен, балдарыңыздар менен жүрө бериңиздер. Ушул биздин кайрымдуулукка дайым жакшы демөөрчү ажайларыбыз. Сол демей жаманаттан чаан күнөөнү халал болот. Asıl жүрөңүздөр. Силерге эми сыйлап, башкача белек берер болсо бир чыгармакка коелу эми. Акчалбарын кийген кезде көк асманга тийген кезде çok olsa bile sokağız da duralım. Akşenemin sözünden lalamayım. Kavuzlarında sallamayım. Kuşuma götürüp kalsam gelmeyi vurmasın takla. Vurmasın takla lalamayım. Elim barsın bu Kırımgül Fondunun cemaati, şu yerde işlep atkan balдар, kızlar, şu rahmat sizlerge, şu el üçün kızmat kılıp, buna baş çıngары şu argen, barыңарга uzun ömür, çın den soluk tileymin. Şu elim barsın da öz atının özü el arasında şunda sizlerde жақшылар, şundaylar көбөй берсин, bir-birine кайрымдуулук кылып адамдар берүүбүз bizge. Zamanımız tınç bolsun. Rahmat oğumun ömürüңөр uzun bolsun, işiңер жүрүшө берсин. Allah. Üç adamlar kol çarpmanızlar emi. Batar tutsun. O şaykalar süygönünüzge japanızlar.